Ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу куш убак күнүңүздөр менен! 15 число, 3 ай, 2022 жыл, Москва убактысы боюнча саат 5 болду. Урматтуу көрүүчүлөр, көңүл буруңуздар, кайрадан машина базар темасына келебиз, достор. Буюрса, ушул жакты бир күндү белгилеп туруп машина базар кылсак болчу да экен. Мынакей, бир күндү белгилеп, бир убакытты белгилеп, мындай 1-2 саатка сатам, алам дегендер келсе болот. Буюрса, ушул нерсе планда бар, кудай кааласа, сиздер үчүн. Бул чыгарылышта мен сиздерге сиздер көрүп турган Honda Fit автоунаасы сатыкка коюлуп атат. Дагы бир нерсени айтып өтөйүн, достор. Оптима автоунаасы боюнча, Оптима боюнча өтө сонун машина экен, мага жакты. Оптимачы мындай шустрый болот экен, чем Камриге караганда. Анан шумоизоляция дагы сонун экен, мен ушул нерсени байкадым. Анан билбейм, мага жакты эмнегедир, шустрый экен, тың экен. Ошол Оптима алам деп жүргөндөр болсо, кыскасы, мага Оптима дагы өтө жагып калдычы, Камридей эле жагып калды десем болот. Так, дальше кеттик. Мага ийгилик каалап коюңуздар. Адаттагыдай бир сыйра машинени обзор кылып тартайын дагы, анан сиздерге баасыны, документ жагынан сурап берейин. Мынакей, Фиттин комплектацияга ким түшүнөт? Комплектациясына полный электропакет, салон боюнча мультируль бар экен, лепесток бар экен. Бул жерде климат контроль, кондиционер, 1.5 автомат коробка же вариатор болобу буларда дагы. Панелинде моундай эмеси бар экен, ушунакай кылып салып коюптур. Так, чехолдору жакшы, кара чехол, подлокотниги бар. Машинанын жылы 2008, достор. Мынакей, арт жагы дагы бул берки Фиттерге караганда эшиги бир аз узунураак болот экен, мен ошону байкадым. Так, арт жагы боюнча, так, багаж. Охо, Delivery Club доставкада иштейсиң, молодец. Билесиздер, биздин буга чейинки видеолордо так ошол жерден биз Сбермаркетте иштеген балдарды тартканбыз. Так, ушундай Фиттер менен сидениясын жаткырат экен нары жака. Жаткырганда муну биягы тептегиз склад болуп калат экен. Сбермаркеттин момуга окшогон ящигинен 10-12 ящик кирип кетет экен. Ушул сыяктуу машиналер менен иштеп жүрөт. Демек, бул доставкага өтө сонун машина экен. Мына, бул инибиз дагы доставкада иштеп жүрөт. Опа, эшикти жаап коебуз дагы. Цвети серый, светло серый экен. Мотор жагы боюнча май ичпейт дейт, коробка жагы дагы жакшы экен, только айдаш керек дейт. Мотор жагын бир аз жууп, тазалап, иретке келтирип коесуздар. Мотор жагы боюнча мына сол жак крыло чечилген, крышкасы чечилген, эми жасалган да мындайчы. Так, крышкасы чечилген, мынау оң жак жагы бирок чечилбептир. Ушул жагынан кичине удар болгон дейт, бир аз эле удар болгон дейт. Фара менен фараны алмаштырганмын деди, анан могу бамперди жасатканмын дейт ээсинин айтуу боюнча. Мына, сиздер көрүп турган Honda Fit. Тууган, берирээк, жакыныраак келиңиз. Эми машинени сатыкка коюп атыпсыз. Сатыкка коюп аттым. Документ жагы кандай? Документ жагы ошо алган адамдын атында, РФ адамдын атында. Эгер алган адам ошол адам атыга туруп турса болобу же өткөзүп алыш керек? Туруп турса болот. Болот, э? Сүйлөшүп бересиз? Сүйлөшүп берем. Каяктык балдардан алгансың? Өзүң кыргыздар элеби? Оштон. Оштук туугандардан алгансың, жакшы. Канча ай айдадыңыз? 1,5 ай айдадым. 1,5 ай айдадыңыз. Кандай машина экен Фит өзү? Комфорт, сонун, жакшы машина экен. Расход канча экен Москва? Расход 9-10 да. 9-10? Шаар ичи, ооба. 9-10. Тартышка. Тартышыга сөз жок. Сөз жок. Баасын айтып коюң эми. Баасы ошо 600, калганын сүйлөшөбүз да. 600, калганын сүйлөшөсүздөр. Бирок, достор, 600 өтө эле сонун баа. Өткөндө биякта турган Сбермаркеттин бир инибиз, Сбермаркетте иштеген, так ушундай эме менен иштейт экен, ал 670 деди, ушундай деди болуш керек. Өтө сонун баа. Дагы түшөсүз? Көрөбүз, сүйлөшөбүз. Примерно канча түшөсүз, бир ошону да айтып койбойсузбу? 50 000, 100 000, 20 000, 20 000, 20 000 түшүп бересиз. Ошонун тегерегинде. Ошонун тегерегинде. Жакшыраак сүйлөшсө, андан да көбүрөөк. Жакшы, мына, достор, ийгилик, жакшы сатып алың, жакшы адамдарга буюрсун. Бул инибиз өзү дагы бир мындай жөнөкөй экен, мына көрдүңүздөр. А жайкы баллону барбы? Бар, конечно. Жайкы баллон кошуп бересиз? Төртөө бар. Төртөө бар экен. Мына, достор, жайкы төрт дөңгөлөгүн кошуп берет, машинаны только айдаш керек дейт. Өтө сонун, ким алса дагы роса иштете турган машина да. Кыргызстанга айдап алып барсаңыз дагы спокойно сатып бересиздерчи. Каерде болбосун, бул Фитке спрос көп өзүчө, экономичный. Кыргызстанда вообще эле бул жакшы. Ийгилик баарыңыздарга, чамдап калыңыздар, шашылып калыңыздар, ушундай жакшы машинелерди алып калыңыздар. Мен сиздер менен коштошом анда. Сиздер менен мен, Нурумбет Махаматалиев. Кийинки видеодо жолугушканча сак саламатта болуңуздар. Сатам, алам дегендер болсо, биздин WhatsApp номерге кайрыла берсеңиздер болот.